Минянелерим, ассалому алейкум! Бүгүн 18 март 2025 жылы, саат 10дон 27 мүнөт өттү, туугандар. Эми лайкты баспасаңыздар болбойт, эми подписаться баспасаңыздар болбойт, жакшы комментарий калтырбасаңыздар болбойт. Себеби рубль өтө сонун, биз күткөндөй көтөрүлдү. Туугандар, биргеликте чогуу көрөбүз жана бизди кайсыл жерден көрүп жатканын дагы сөзсүз түрдө жазып коюшту унутпаңыздар. Туугандар, мындай көрсөңүздөр, доллар арзандапты, доллар 86,80ге арзандаган, евро 94,50, рубль 1,017ге жогорулаган. Мындай түшүндүрүп кетсек, 1000 рубльга кечээ 1003 сом болуп турган болсо, бүгүн тездик менен 0,17ге көтөрүлгөнү 1017 сомго чейин жогорулаган. Акча алмашуу жайлар рубль 1,015ке жогорулаткан, Банк Компаньон 1,01, Айыл банк 1,015, Оптима банктагы 1,015, Доскерда банк 1,016, Багай банк рубль 1,015. Сатуусунда да көңүл бурсаңыздар болот, 0,6га чейин жогорулаган. Буюрса, бизге дагы ошол жакшы кабар келет. KIC банк рубль 1,016, туугандар. Россиядан Nokia массада Юнистим система менен бир гана ушул банктан алса болот, Евразиялык сактык банк. Бул жерде доллар 86,90 болсо, евро 94,30, рубль 1,01. Туугандар, реклама кызматтар болсо айтсаңыздар болот. Үй, жер үй, квартира, машина жана башка товарларды реклама кылып сатып беребиз. Телефон номерлер описанияда болот.